Assalamualaikum, hurmatlı bugünkü майрамдык салтанатка келген сыйгынактар, партиялаштар, меймандар, бардыгыңыздарды дагы бир жолу бүтүн Кыргызстан саясий партиясынын 15 жылдык мааракеси менен куттуктоого уруксат этиңиздер. Токойго бергиз дарак бар, Китепке бергиз барак бар дегендей, мына тарыхтын барактары ачылууда. Алдыбызда кең келечек болсун. Элибиз өнүп өскөн, жерибиз бүтүн болгон, желегибиз бийик болгон күндөр алдыда болсун деп тилек кылып, бүгүнкү мааракебизди баштоого уруксат этиңиздер. Анда сөздүн кезеги бүгүнкү салтанаттык кечебизди ачып берүү үчүн бүтүн Кыргызстан саясий партиясынын төрагасы Мадымаров Адахан Кимсанбаевичке берилет. Келиңиз агай. Кош келдиңиздер дагы бир жолу. Мына расмий эмес бөлүгүбүздү баштайбыз. Кош келдиңиздер баарыңыздар. Майрам күнү маанайыбыз ачык болсун, жарык болсун. Жанагы жердеги сүйлөнгөн сөздөрдүн баарына терең ыраазычылык билдирем. Алыс жакындан, могул жерде 7 дубаңдан келип отурган азаматтарыбыз бар. Жигиттерибиз, кыздарыбыз, агаларыбыз, эжекелерибиз бар. Могул дасторкон кут болсун. Дасторконубузда дайым жакшылыктар болуп турсун. Кудай берекесин берсин деп, амин деп, алдыңыздарда тамак аштарга карай бересиздер. Жигиттер, кыздар тамак ашты сала берет. Ысык тамак келгенге чейин шамшым ете турган жентселер бар. Баягы Абдулла Авазович айткандай, дасторконго карагыла эмес, карап эле отура бербей, дасторкондогуларды жеп отургула. Тынарда ушундай деп айтат го, барбы тынар бул жерде? Бар экенсиз. Сени көрүү менен башка бир кишини көрүү бир тең болуп калды азыр. Бар бол, азамат. Жакшы, кош келдиң. Мындай кылалы. Кош келдиңиздер деп, бүгүнкү ушундай бир салтанаттуу сый тамагыбызды баштайлы. Алгачкы сөздү мен жана айттым эле, биздин аксакалдар касиеттүү кыргыздын каада салты боюнча аксакал бата берип баштасын деп Медет Шеримкуловичка бул жерден берели деп отурсак, ал киши айтты, ал жактан да кайтайын, бул жактан да кайтайын деп. Бул туура болот. Себеп мында легендарлуу кишилер азыр эле. Келиңиз Медет Шеримкулович. Андан кийин кезеги менен кете беребиз, урматтуу туугандар. Келиңиз. Айланайындар, бүгүнкү отурушубуз ушу мен жадыма турчайлан. Мен азыр сен жөнүндө бир-эки сөз айтайын деп атам. Адахам, бүгүн мына ал жерде бүтүн Кыргызстан партиясынын юбилейи болуп жатат. Ушул юбилейге жеткен күнүңөр кут болсун. Ушул жерде отурган ак көз кара кош менден улууңар аз болуш керек, менден күчүүсүңөр баарыңар тең айланайындар. Мен ушу Адахамды өзүң көрүп тааный электе атасы менен үзөңгүлөш болдум эле. Кимсанбай акенин мен үйүнө Абсамат Маселич экөөбүз барып конуп да кеткенбиз бир убакта. А кишинин чайын ичкенбиз. Ошол Кимсанбай акебизге Адахам деген уулуңа Кудай кубат берсин, элдин ишеними болсун, ден соолугу бек болсун, жолу ачык болсун, ак болсун деп бата берип кеткен кишинин бири мен элем. Бүгүн жанымда турам. Кудайдын мунусуна дагы чоң ыраазычылык айлана. Бүгүнкү жеткен ийгилигиңди мен өзүм кубанып отурам. Мына партияңар 91 000 добуш алган экен. Ошонун 24-ü сеники экен айлана. Партиянын 25% үлүшүн өзүң гана алган экенсиң. Бул биринчиден сенин партияңа болгон ишеним болсо, экинчиден ошо партиянын башында турган лидерине болгон ишеним. Турмуштун кыйчалышында көрүп келатасың, бийик деңгээлдерине дагы жеттиң. Мына Кудай буйрса элдин арасында кадырың бар, баркың бар, айта турган сөзүң бар, иштеп кеткен ишиң бар. Бирок эң негизи иштей турган келечек ишиң алдыда. Жанакы айткан сөзүмдү улап дагы айтып коеюн. Кыргыз парламентинин кадыр баркын дүйнөгө көтөргөнгө, кыргыз мамлекеттин дүйнөдөгү мамлекеттердин арасына ошого жеткиргенге, кыргыз элин жакшынакай өзүбүздүн ак ниет, ак дасторкон, акылман, данышман, толеранттуу
меймандос элибизди дүйнөдөгү элдердин арасындагы бактылуу элге айлантканга колуңардан келген эмгегиңерди жасагыла деп мен сага анан силердин партияга бүт эле кыргыз элине жакшы каалоом ушул. Ак жол болсун, кыргыз элине Кудай жакшылыгын берсин, келечегибиз кең болсун. Ошол келечекке жеткире турган кыргыздын эр азаматтары адакам өзүңө окшогон азаматтар көп болсун. Кудай колдосын, Тастарканга береке айланайындар. Амин. Рахмат агай. Карысы бар, нырысы бар деп элбекер айткан эмес. Акылы тунук карыя агып жаткан дария дейт. Мына улуулардын ак батасы менен жакшылыгыбызды баштап олтурабыз. Аалам айылдан башталса бактылуулук батадан башталат дейт. Элибиз, жерибиз бүтүн болсун, агарып көгөрөл деген ниет менен бүгүн мына баарыбыз 7 дубандан биригип олтурабыз. Куш келиңиздер. Алышпайсың, бербесең алыстайсың, келбесең деген ушул арабыз жакындай берсин деп тилек кылып, анда биздин мына сыймыктуу агайларыбыздын катарында коомдук ишмер Сарымсаков Руслан Адыканович агайыбыз олтурат. Агай келсеңиз, сыйгынок катары бир каалоо тилегиңизди окугубуз келип атат. Дорогие друзья, дорогие соотечественники, сегодня здесь присутствуют все нации и национальности. Приехали из Казахстана, из Москвы, с других регионов нашей страны. Мне хотелось с открытой душой поздравить еще раз. Сегодня много поздравляли, но мне хотелось еще раз поздравить с юбилеем, так называемым 15-летием, и пожелать всем, кто прошел, кто не прошел в парламент, все они все равно пройдут, и надо надеяться на это, с большой победой. Это большая победа для нас сегодня. Мне хотелось бы еще раз вас поздравить и пожелать, самое главное, здоровья и не терять своих, не быть никогда предателями, не быть обманщиками, а быть теми людьми, как вас родила мать. Спасибо большое. Удачи вам и добра. Анда кайрадан концерттик программага кезек беребиз. Элибиздин сыймыктуу кызы, жаш болсо да аттын кашкасындай таанымал болгон Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Гүлзада Рыскылова сиздер үчүн ырдап берсин. Тосуп алыңыздар. Сағынам ғана сені, ойланып, санадым ғана еңсеп, қадырың. Қайселе ғана күніңе өчүрім, жүректің ғана күйгін, ай ой жалының, ай жалының. Да бир жолу жалпы ушул жерде отурган туугандарды тоголоктуу ата менен куттуктап, куттуктоо сөз үчүн микрофонду эмгек сиңирген юрист биздин сыймыктуу агайыбыз Бекой Мамытовичке берет экенбиз. Бекой агай, келиңиз майрамыңыз менен партиялаштарга, сыйгынокторго бир жакшы тилегиңизди, оюңузду айтып кетсеңиз. Арыбаңыздар, кажыбас кайраттуу аталар, агалар, инилер, аман болуңуздар. Казанынан аш кечпеген, очогунан от өчпөгөн, колунда ырыскыны кармап турган апалар, эжелер, карындаштар. Мен эме бир эки эле болгон көргөн окуямда адахан жөнүндө айтып берейин деп атам.
мартта Медведев де Россия Федерациясы президенттікке шайлап жатқан. Ошондон сразу эле мен учурду барыңыз, катышыңыз, көрүңүз, как Межпарламенттик ассамблеянын немеси катары, өкүлү катары деп. Барып, отуруп, кенден кийин бул 4-түндө бүттү, ошондо мага звонок этип келбей эле коюңуз деди. 5 апрель күнү Межпарламенттик ассамблеянын 30-чу юбилейный сессиясы болот. Ошого катышгандан келесиз, аңча подготовка кылсаңыз деди. Подготовка жасап жүрөбүз. Келген күнү бул Межпарламенттик ассамблеянын мындай бир немеси бар экен. Көбү жаңы шайланып келишкен экен. Ал эми ал жерде корифейлер отурган, билесиздер, Грызлов деген Молдавияда Лупо, толтура, небе Касым-Жомарт Такаев, азыркы Казакстандын президенттери бүт баары чогулушуп, дуаенди шайлап иштеди. Дуаен деген эмнеке мен биринчи угушум. Көрсө ошол 5 жылдык срокто, ошол бүт 9 мамлекеттин парламенттеринин дуаени, то есть председатели болуп, кимди шайлап дегенде биринчи Грызлов туруп айтты, жолдоштор деди. Бул жаңы келди, баарынан кийин так түз жүргөн адам Мадымаровду көргөсөм дегенде Совет Федерациянын башчысы турду да айтты, мен колдойм дегенде баары тең Молдавиянык баш болуп туруп колдоп кетишти. Кол көтөрө келгенде Касым-Жомарт Такаев минтип айтты. Күйе баланы обязательно шайлашыбыз керек деп казакча айтты. Элдин баары түшүнгөн жок, бирок күлүп калышты. Мына ошондо биринчи ушундай авторитет, көрдүңүздөр, биринчи сапар шайланып жатып эле авторитет болгон, дуэн болгон это Адахан Кимсамаевич болду. Андан кийин экинчи мага бир маселе койду. Уш жерден кетпей туруңуз. Биз учуп кетели, кетпей туруңуз дагы. Шос мамлекетинин парламенттер аралык ассамблеясын түзгөнгө неме жазып келиңиз деди. Уставын и болгон организационный вопросын чечип туруп анан учуп келесиз деди. Калдык, мына ошондо Ысык көлдө мына канча жылдан бери жаткан 6 этаж неме бар, тиги жогорку кеңештин бүтпөгөн зданиясы бар. 20 жыл болду. Шембай акам аны жакшы билет, туурабы? Мына ошону алып келип туруп ушу жерден жасап, бүт бардыгы менен, бүт бардык мамлекеттер менен, шостун мамлекеттер менен сүйлөшүүгө бардым айла жоктон. Ошондо мурун шос уюшулгандан 2 жылдан кийин ошо парламенттин ассамблеясын шайлайбыз десе, Убанга деген Кытайдын спикери такыр болбой коюптур. Каяка коебуз деген, аны Санкт-Петербургка кайра коебуз дешкен. Орустарчы, белорустар алар жакын дешип. Ошондон кийин такыр вопрос көтөрүлүптүр. Андан кийин Убанга менен сүйлөшүп, Адахан Кимсамаевич айтты, учуп жөнөңүз, бүтүрүңүз, келиңиз. Баарына бардык, макул деп күзүндө, ошол жылы күзүндө, 2008 жылы күзүндө 5 галстукка баарын чогултту Ысык көлдө. Ноябрда же октябрда чогулталы. Анан кийин сразу жаңы жылдан баштап Межпарламенттик ассамблея шосту уюштуралы деп барды менен макулдашылгандан кийин Адахан Кимсамаевич эртең менен бирде айтып, түштө бирде айткан, тиги президент мен иштеше албайм деп кетип калбатпай жумушта. Май айында. Ошол үчүн мынакей бүгүнкү күндө эсиле ошол шостук эл аралык ассамблея уюшулуп калганда Кыргыздын канча баласы жумушалмак. Кыргыздын көлүнө канча туристтер келет эле. Кыргыздын көлүнө канча самолеттер келип конуп, туризмдеги өнүгөт эле. Андан тышкары шаарыбыз эле, көлүбүз эле өнүкмөктө. Мына ушул лебеге жетпей калдык. Азыр жолдоштор, сүйлөгөн жолдоштор айтып калышты.
Ошон үчүн мен Атаган Кимсамовичке айтып коеюн. Дагы кечемес Атаган Кимсамович. Устав ШОСтун уставы, Межпарламенттик ассамблеясы менин немемде сакталып турат. Любой возможность берсеңер жардам берип ошону уюштурганга колдон келет. Рахмат. Кана туугандар, анда биздин сыймыктуу эжекелерибиз, апаларыбызга микрофон беребиз. Элибиздин сыймыктуу кыздары мынакей коомдук мамлекеттик ишмерлер алдыңыздарда турат. Энеси бар адам эч качан картайбайт дейт. 7 жылдыз биригип күндөй нурун төг албайт. 70 эжең болсо да биринеңдей боло албайт. 70 жеңең болсо да эне орду тола албайт дейт. Мына улуттун умай энелери ак тилегин айтсын. Кана улуулап, апа, келиңиз. Урматтуу бүгүнкү салтанаттын ээси болуп отурган бүтүн Кыргызстан партиясынын өкүлдөрү, бардык мүчөлөр бияка батпайт да, силер өкүл болуп келдиңиздер. Ушу бүгүнкү кубанычтуу күнүңүздөр, мына партияга 15 жыл болуп, ошону майрамдап атасыздар, ошол кут болсун. Өтүп кеткен доордо элибиздин баары акчага азгырылып, колу туткак болуп, напсисин тыя албай бир топ нерсеге уят болуп калган уулдарыбыз болду. Ал эми мына жаңы келген доор адамзатты дагы сынап атат. Себеби адамзаттын башына өзгөрүүлөр келип, эми акчанын касиети жоголуп, акылдын касиети, адамдыктын касиети, жигиттиктин касиети, энеликтин, адалдыктын, деги эле жалпы журтчулуктун касиети орун алат экен да. Ошондуктан ушу сиздер азыр ордуңуздарды туура таап, мынакы Атаган баш болуп келип атасыздар. Себеби биздин парламентке дагы жаңылануу керек болуп атат. Биздин парламент мына ким аткан Шерим Кулч айтып атпайбы? Ушу жаман аттуу болуп калган парламентти роңдогулачы депчи. Мен ойлойм, мына 4-чү чакырылыштагы парламенттин мүчөлөрүнүн өкүлү болуп келип атабыз, Чолпон Турсун экөөбүз. Ошондо бизде спикер болуп жүргөн Адахан болчу. Биз жаманат болгон жокпуз деп ойлойм. Себеби журтту билген, элди билген, деги эле мамлекеттин кадырын туткан азаматтар көп болчу бизде. Ошол Кыргыз деген мамлекеттин ураны үчүн иштеген адамдар көп болчу. Аны ошол башчы болуп, спикер болуп, Адахандагы ошол парламентте, ошондо дагы экача болгон, ошондо деле оппозиция бар болчу. Ошолордун баарын бир нукка болуп, жалпы өлкөбүздүн, элибиздин келечеги үчүн багыт бурганга колунан келген. Ошон үчүн Адахан айланайын, эми мындан ары дагы ошол алдыда турган чоң-чоң мына тапшырмаларды берип атышат өзүңө. Ошолордун баарын аткарып кеткенге жараткан Алла сага өмүр берген болсун, ден соолук берген болсун. Дайыма мынанча элдин лидери болуп, мунун баары мен ойлойм чоң ишенич. Ошол ишенич ийгили менен аяктап кетсин деп сага тилек кылам. Анан сен бар жерде уят болгон эч ким болгон эмес, дагы да болбойт деп ишенем. Саламатсыздарбы, урматтуу меймандар. Адахан Кимсамбаевич, кош майрамыңыз куттуу болсун. Өмүрүңүз узун болсун. Ылайым ушинтип сизди жакшы көргөн, урматтап сыйлаган адамдар менен көбүрөөк жолугушуп аман эсен болуңуз. Ушул элдин батасы тийсин сизге. Мен ушул Кыргыз телевидениясында, КТРКда иштеген убактыңыздын бир көзүрмемин айтып коеюнчу. 20-дан жаңы эле ашса керек Адахан ошо кезде. Абдан жаш эле. Анан мага абдан жакканы ошондо эки тилди кадимкидей таза сүйлөр эле. Орусча да, кыргызча да. Кандай жумушту сурабасаң, барып жакшынакай тартып, берки журналисттердей болуп кечке текст жазып, анан аны монтажер менен монтаждап, анан операторга көрсөтүп, анан башкы редакторга көрсөтүп убара болбой, барып тартат дагы ошол замат монтаж жасап, 1 саат, 1,5 сааттын ичинде аны түз эфирге чыгарар эле. Менин оюмча, азыр ушу телевиденияда 50 жыл 9 ай иштедим. Атаган Кимсамбаевичтей журналист болгон жок. Орус тилин дагы, кыргыз тилин дагы, өз эне тилинде, орус тилди дагы өз эне тилинде сүйлөгөн.
эгерде съемка жасап келсе, ошону эки тилде бир заматта бир эч кандай катасы жок. Жап-жакшынакай кылып эфирге чыгарар эле. Анан менин оюмча 95-жылы, 1995-жылы Адахан Кимсанбаевич кирди мага, кирип айтты: "Эже, мен саясат жолуна түшөйүн деп атам, ушу депутат болсомбу дейм" деп. Анан эми өтө эле жаш эле баарыбыз как-то азыр мынакей жаштар кыйынбыз, биз шумдукпуз деп. Ал кезде жаштар кичине мындай өздөрүнүн эмнеге мүмкүнчүлүгү барын түшүнүшчү. Адаханды кичине ишенген жокпуз, эми болуптур деп өзгөнгө барайын дейт, барсаң барып кел дедик. Бир айдан кийин эле жап-жакшынакай болуп жогорку кеңешке депутат болуп келди. Баарыбыз ишенбей турган баарыбыз колубузду чаап, башына калпак кийгизип, ал кезде калпакты азыр эле жок эсеп болчу. Калпак кийгизип, ошондо Адаханды биз 95-жылы жогорку кеңешке депутат кылдык. Ошол кезде айлампа деген көрсөтүүсү бар эле. Муну бүт республика көрчү. Азыркы эле ток-шоу болчу. Азыркы ток-шоу профессионалдык деңгээли азыркыга караганда жогору болчу. Мен ишенсеңиздер, айлампа качан болот деп биздин жаныбызды койбой телефонго звонить этип турар эле. Ал кезде мен ошол КТРКнын телевидение боюнча орун басары, президенттин орун басары элем. Анткени ушул кандай көрсөтүүнү чыгарбаса, ушул Адахан Кимсанбаевич карынап ошол кезде Кутман күнүң менен Кыргызстан деген таң эртең программа, замананын алдындагы программаны аштык. Ошол программаны баштаганда бизге эч ким ишенген эмес. Таң эртең менен саат 7-де силердин көрсөтүүлөрүңүздү ким көрөт? Коюңузчу болбогон сөздү сүйлөп, эже деп. Анан Адахан Кимсанбаевич эки тилде Кутман күнүң менен Кыргызстан деген көрсөтүүнү ошол депутат болордун астында менин оюмча, мен ошентип ойлойм. Депутат болгондугуна, элдин ошол таразасынан өткөнүндө ошол көрсөтүү, ошол жердеги Адахан Кимсанбаевичтин алып барганы эки тилде, орус тилде да, кыргыз тилде да. Анан кечинде чыгарган айлампа деген көрсөтүүсү абдан жардам берди деп ойлойм. Анткени бүт республика ошол көрсөтүүлөрдү көрүп, кайра кайталагыла, кайра качан көрсөтөсүңөр деп ушинтип бизден сурап турар эле. Баягы биздин парламент демократия аралчасы аталган парламентте Мелитхан Шеримкулович менен легендарлуу аталган парламентте иштегенбиз. Ошол мезгилде биздин Кыргызстан бир кадам болсо дагы алдыда болчу биздин өрөндө. Орта Азия эмес, Борбор Азиясында. Бизге келип тамышанып, сабак алганы келишчи. Анан колдо бар алтын баркы жок дейт, аны жоготуп алып, азыр бардыгыбыз издеп атабыз. Анан белек кылып бардыңарды куттуктап бүгүнкү майрам менен артисттерди ырдатпай, өзүңөр да ырдагыла, мен баштап берейин. Сонун болот. Макулсуңарбы? Жайдын бир гана толугай кезиндең ай, адырлуу гана толунай бетинде, сан гүлдөн тандап бир дүзгөн ай, жайдары гана силкиң ай эсимде. Рахман Чолпон Турсундасон, өнүңүзгө береке, көп жашаңыз, төрдүн көркү болуп, батаңыз менен мына улуу башын кичүү кылып бүгүн майрамдын шаңына шаң, көркүнө көрк коштуңуз. Ыраазычылык билдиребиз. Эми көчтүн башы каяка барса этеги ошол жака барат дегендей, кийинки эже сиңдилериңиз да Кудай буйруса ошол жолду жолдойт болуш керек. Майрамыңыздар менен дагы бир жолу тамакка карап отуруңуздар, табитиңиздер ачылсын. Балаңдын түз жолдо баратканын билгиң келсе өзүңдүн изиңди кара дейт. Мына көч башы болгон агайларыбыздын, апаларыбыздын батасын алсак, келечегибиз кең буйруса. Сый тамак менен кошо сиздерге ыр тартуулайлы элибиздин сыймыктуу кызы, Кыргыз Республикасынын эмгек сіңірген артисти, жакшылыгыбыздын экинчи бөлүгүн ачып берүү үчүн
Алтынай Нарбаева эжекебизди алдыңыздарга чакырабыз. Байрамыңыздар менен. Чоң рахмат. Кутмандуу күнүңүздөр менен урматтуу бүтүн Кыргызстан партиясынын мүчөлөрү, биздин ардактуу агаларыбыз, эжелерибиз, сиңдилерибиз. Бүгүнкү ушул сиздердин туулган күнүңүздөр менен мен да чын жүрөгүмдөн куттуктайм. Буюрса, жаңы жылда келе жатат. Сиздер үчүн Роза Алкожанын "Мен сени сүйөм өмүр, өмүр дагы бизди өтө сүйсүн". Ömür bağıtım tapmay izdep kuyup cansam da, ömür tağdırda can ürüp men öңdön assam da, ömür bağıtты azap jandap tүйшүp tartsam da, men seni sүйөm seni sүйöm ömür. Aldımdan asgırıp çakırdın ay, aldın go jaşlıktın jasındalay, antseng da sыйлоого akım baray, men seni sүйöm ömür. Bererin bilbeymin naler tengdin, tирүүлүк белегин araң terdim, tar joldo min aksap жүзлүйсөm да, мен сени сүйөм өмүр, мен сени сүйөм өмүр. Рахмат Алтынай эже, чыгармачылык каалайбыз, бар болуңуз. Алакан жайып калсак да күндө миң тилек, канча өмүр берди сиз менен бизге ким билет, байбы же кулбу айырма кылбай, Кудайым кайрылбас жолго даярдап койгон бир билет дейт. 5 күндүк өмүрдө сыйлашканга не жетсин? Эми басмайылдын кысканын өзү билбейт, ат билет. Азаматтын жакшысын өз элемес жат билет дегендей, биздин бир балдардын сюрпризи бар экен. Адакан Кимсабаевичтин уруксаты жок эле. Бул жака мен Мадамбек деген бүтүн Кыргызстан саясий партиясынын мүчөсүн чакырайын. Бир аз белегибиз бар эле, көптөн бери ойлонуп жүрдүк эле, өзүбүздүн колубуздан чыккан, өзүбүздүн үй бүлөбүздүн атынан, өзүбүздүн бир туугандардын атынан белегибиз бар эле. Ушуну сизге белек кылып коюуга уруксат этиңиз. Бүтүн Кыргызстан 15 жылдыгынын урматына замандын ээри Мадамбек мырза буну сатып алган жок, өз колу менен жасады. Бир кол чаап койгонго арзый турган жумуш. Рахмат. Өзү негизи ушул биздин бүтүн Кыргызстандын жигиттери, кыздары менсиз чечим кабыл алышып бир нерселерди жасайт. Жакшы болсо өздөрү жакшы, бираз нете болуп калса баякы Мадумаров да. Мына ушуну дагы жакшы ниет, жакшы мындай бир ниет менен жасап, кайда жасадыңар муну? Бу жерде Бишкекте? Үйдө жасадыңар. Мебельный фабрика бар. Бүт. Москвада белек кылайын деп жүрдүм эле, мүмкүн болбой калды. Рахмат. Өзүнүн колунан жасалган болсо, рахмат. Тынар көрдүңбү? Көрдүңбү Тынар? Момундай болот. Мына ошо жасай турган кишилер момундай жасайт экен. Жок, сага бергенин чакырып аткан жокмун, жөн эле. Көрдүңбү деп атам. Көрдүңбү Тынар, салт деп. Рахмат. Тапканыңарга жараткан береке берсин. Жакшылыктарга буйурсун, аманчылык болсун. Болобу экен? Сүрөткө түшөсүң. Рахмат чоң. Берки эскисин мен алам да мусуке. Рахмат. Для вас гезитинин башкы редактору Антонина Михайловна сөзгө чыгат. Келиңиз, кептиңиз сиздики. Прошу вас. Вы знаете,
знаете, говорят, что это возраст тинейджера, подростка. Но мне кажется, 15 лет, которые вы просуществовали, это они вместили столетие. В общем-то, можно сказать, что это партия уже партия Аксакал. И доказывает она это тем, что она мудра, что она столько было препятствий, столько было всяких наветов на партию. Она не распалась. И эта партия, члены которой не бегали из одной партии в другую, не было политических мигрантов и партийных мигрантов. Был костяк, прочный костяк, который держал эту партию. И это самое главное. Знаете, сегодня я очень спокойна за нашу литературу, за наше искусство, за государственные и негосударственные СМИ, средства массовой информации. Почему? Потому что Адахан Кинсамбаевич – надежный щит, который всегда защищал людей этой сферы. Вот, вы знаете, расскажу такой случай. Вот наш уважаемый профессор из Москвы говорил, что вот англосаксы там, нас тоже, они нас очень давят, англосаксы. И несколько лет назад, когда Адахан Кинсамбаевич был государственным секретарем, была международная конференция, и когда англосаксы сказали убрать государственные СМИ, Адахан Кинсамбаевич встал, много не говорил, он сказал одну фразу: «Не дождетесь». Вот, так что это было самое правильное. И у нас сейчас есть и частные, и государственные СМИ. И это прекрасно. Но, Адахан Кинсамбаевич, вот сейчас не только я, а я думаю, все здравомыслящие люди думают о том, чтобы вы стали щитом и для нашей экономики, и для наших людей, которые работают в этой сфере. Им нужно помочь, потому что страна развалена, потому что не будет заводов, не будет фабрик, не будет страны. Спасибо вам большое. Мына туғандар, бүгін жақсы күн болып атады. Мен күнге алмаштырғыз бір күн бар дейді. Бақтылы өмір болбайды, бақтылы күндер болады дегендей. Бүгінгі мааракебізде Құдай бұйырса, 30 жылдықта, 40 жылдықта да чоғы олтырып естегендей болалды деп тілек қылалы. Анда қайрадан біз концерттік программаға кезек береміз. Мына екінші тамағымызда тартылардың алдында тұрады. Анда қырғыздың ең бір қырғыз дегенде қомызды естейбіз, қалпақты естейбіз. Қырғызымдың ең сүйікті аспабы, көп жылдарды көп қылымды аттады. Нарық населен салт санасын қырғызды мына ушыл 3 қыл қомыз сақтады дейді. Қомыз менен Нұржан Түменбаева деген біздің шығармашыл бір туғанымыз. Сіздерге арна орда берсін. Қабыл алып қойыңыздар. Çağlı kaygan asmanda betinde jarığın çaçırı geçinde janıdan çıkanı ay kokşup o degin jarkınım zırmay gözüngde.
Бирөө жүрөт байлык издеп турмуштан, бирөө жүрөт бакыт тилеп жылдыздан. Башкаларды билбейм бирок, а менин байлыгым да, бакытым да Кыргызстан деп Алтынбек деген биздин акыныбыз жазган сыңары. Мекен биздики, башка Кыргызстан жок. Алайым ошол өлкөнүн бүтүн болушун буйрусун. Мен сизге айтарым. Мен бул комуз менен Москвада да болгом. Башка ушул 15 Сайыз Республикасынын көйдө болгом. Лауреатмын мен. Жөн адам эмесмин, эми şu komuzdu şu kişiye menen estelik üçün siz daima үйүңүзгө сактан. Рахмат. Балдарыңызга, Рахмат. Неврелерге. Агайын элерибиз, эми бүгүн Бүтүн Кыргызстан саясий партиясынын 15 жылдыгы болуп аткандан кийин ошол партиябыздын гимни болуп калган ыр аткарылса туура болот. Эми ошону аткарып бер деп биз да суранып атабыз. Анда Элмуратты алдыңыздарга чакыралым. Сиздер үчүн Майрам урматына ыр аткарып берсин. Чоң рахмат, байрамыңыздарга бир жолу. Сан кылымдар жанын берип, бабалар сактап келген айкөл кыргыз элден биз. Берекесин төгүп турган ажайып, бакубаттуу асыл кымбат жерден биз. Берекесин төгүп турган ажайып, бакубаттуу асыл кымбат жерден биз. Элим Кыргызстан, жерим Кыргызстан, жылдыздардын жарык чолпону. Бүткүл Кыргызстан, бүтүн Кыргызстан, ынтымактын бекем ордону. Ынтымактын бекем, биримдиктин бекем, ынтымактын бекем ордону. Ынтымактын бекем, биримдиктин бекем, ынтымактын бекем ордону. Чоң рахмат. Эми тамактын астында бысмылда болсо аягында Кудайга шүгүр менен оомийин бар дейт. Жыйынтык кыла турганда учур келип калды окшойт. Анда сөздү кайрадан партиябыздын төрагасы Ыдахан Кимсанбаевичке микрофон беребиз. Рахмат. Бул баягы аттан аяк эмес, жөн эле мындай бир жыйынтыктоочу сөз. Шашпай олтуруп, тамагыбызды жеп, беш бармактан кийин дагы бир ысык бир кеседен чайды ичип, баарын ордуна келтирип, жолго чыгам деп аткан азаматтарыбызга дагы бир кесе чайдан ысык ичип алып туруп, жакшы болот, ушундай болот. Баарыңыздарга дагы бир жолу терең ыраазычылык билдирем. Келгениңиздерге сөз жетпей калгандардан кечирим сурайбыз. Ушундай кыска сүйлөйбүз дейбиз, бирок кетип калат экенбиз дагы, анан көбүнө жетпей калат экен. Абсамат мырза, ошондойбу? Сөз жетпей калса капачылык жок болбосун дегендей. Азыр Медет Шеримкулович аксакалыбыз баштап берди. Медет Шеримкулович аксакалыбыз кортунту жыйынтыктоочу сөз менен бүтүрсө, ушу киши оомин десе, анан калганыбыз олтуруп алып оомин дейбиз. Дагы бир жолу айтам, бирок тарамай жок. Оомин бул дасторконго оомин. Чай үстүндө кайра сүйлөшө беребиз. Жарайбы? Сүйлөштүк, ушундай болсун. Рахмат. Келиңиз агай, келиңиз. Балдардын келечегине бир аксакал катары бата бериңиз. Амин. Амин айланайында. Жайылган акташтаркын бүт кыргыз элинде ушундай берекелүү акташтаркын болсун. Ушул элди күттүп, жеңишке жетип, бүгүн тоюн белгилеп аткан Бүтүн Кыргызстан партиясында келечеги кең болсун. Ошол партиянын мүчөлөрү мындан ары кыргыз элине кызмат кылган эр азаматтардан болсун. Партияны канча жылдан бери жетектеп келаткан кыргыздын көрүнүктүү, акылдуу, ишмер инсаныбыз Ыдахан Кимсанбаевич Мадымаровга Кудай өмүрүн берсин, элдин ишенимин берсин, узак өмүр берсин, элге жасаган кызматы мындан ары арта берсин. Элибизге, журтубузга Кудай жакшылыгын берсин. Амин айланайын. Рахмат агай, батаңыз тийсин, айтканыңыз келсин. Шашкандарга уруксаат, жолуңуздар шыдыр болсун, аман-эсен үйгө жетип алыңыздар. Тууган туушканга, аймактардагы биздин мекендештерибиздин баарына салам айта барыңыздар. Убактысы барлар болсо, мына төрагабыз айткандай,
ысык чайдан ичип дагы бир аз отурууга мүмкүнчүлүк бар. Дагы бир жолу жалпы бүтүн Кыргызстан партиясынын мүчөлөрүн 15 жылдык мааракеси менен куттуктайбыз. Майрамыңыздар менен.